Кутмандуу кечиңиздер менен эфирде Сайыткалар түрмөгү, аны Гүлшайыр Турдалыгызы тааныштырам. Саясаттагы өзүмчүл саясатчылардын катарын бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадымаров толуктай турганын биз абдан жакшы билебиз. Ушул күнгө чейин Бакиевтерден башка ага бир дагы саясатчы жаккан эмес. Өзү менен бирдей убакыттан бери эле саясатта жүргөн Өмүрбек Текебаевка деле таптакыр эчи чыккан эмес. Кайсы бир теледебаттардын биринде ал Текебаев менен чогуу чыгып, анын порно видеосу тууралуу да кыйтып согуп кеткенин жакшы билебиз. Рас анда Текебаев өзү ага сүйкөнүп алган, кайсы бир иштер боюнча менин колумда видео материалдар да бар деген эле. Ошондо Мадымаров өзүңүздүн видео материалдар тууралуу билбейсизби деп жарга такыган. Муну ошентип жүргөн Адахан мырза эми Өмүрбек Текебаевдин учурдагы абалына ичи ачышып калган экен. Ал маалымат булактарынын бирине Жапаров, Талгарбеков, Текебаевдер акыйкатсыз камалды. Соттор бир кишинин колундагы камчы эмнеге соттоп жатышканын өз дөрү да билбейт деген пикирин айткан. Бүгүн Бишкек шаардык соту депутат Аида Салянова карата чыгарган 1-май райондук сотунун өкүмүн өзгөртүүсүз калтырды. Буга чейин мамлекеттик айыптоочулар райондук соттун чечимин жумшак чечим болуп калганын жана сот өкүмү анын 2 жаштагы наристеси 14 жашка толгонун күтпөстөн дароо күчүнө кириши керектигин белгилеген. Айта кетсек, Салянова юстиция министри болуп турганда кылмыш жасаганы үчүн издөөдө жүргөн Алексей Элисеевдин адвокаттык лицензиясын узарткан деп айыпталып, 2017-жылдын 10 октябрында Лейлин райондук соту тарабынан күчөтүлгөн тартипте 5 жылга эркинен ажыратылган. Ферганада ата-энеси Түркияда жүргөн 5 жаштагы кызды өлтүрүп кетишти. Трагедия 5 февралда Фергана облусунун 6 арык районунда болду. Наристени эч ким балабакчадан алып кеткен эмес, тарбиячы аны үйүнө жалгыз жиберген. Ошол эле күнү кечинде кыздын денеси балабакчадан бир нече чакырым алыс аралыкта табылган. Адам өлтүрүү шеги менен бир киши кармалды. 5 жаштагы кыздын сол кабыргасы сынган, сөөктөрү талкаланган. Бүгүн анын сөөгү жерге берилди. Балабакча тарбиячыларынын биринин айтымында кибериону ата-энеси Түркияга иштегени кеткен, кыз чоң апасында калган. Трагедия күнү балабакчаны медайымы аны башка 2 бала менен үйүнө жиберген. Мамлекеттик каттоо кызматы билдиришкендей, мамлекеттик каттоо кызматына 6 февралда сүйүнчү пул алуу үчүн 8 кайрылуу түштү. Маалым болгондой, сүйүнчү алуу үчүн кагаздарды азырынча мамлекеттик каттоо кызматы кабыл алат. Кийин ал Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигине өткөрүлүп берилет. Эскерте кетсек, сүйүнчүнү 2018-жылы төрөлгөн балдардын ата-энелери ала алышат. Ал бир жолу гана берилет, наркы 4000 сом. Германия полициясы Фастнахт деп аталган салттык майрамында 18 жаштагы кызды казандагы кайнак сууга ыргытып жиберген 2 кишини издеп жатат. Бул туурасында РИА Новости билдирди. Аталган карнавал ишемби күнү Эппинген шаарынын Баден-Вюртенберг аймагында өткөн. Майрамдын катышуучусу катары мастан болуп кийинип келген 2 адам казанда кайнап жаткан суунун жанында турушкан. Бир нече адам тамашага салып 18 жаштагы кызды казандын жанына алып барышкан. Андан соң мастандардын бири кызды көтөрүп, бирок көпкө кармап тура албай кайнап жаткан сууга түшүрүп жиберген. Тизесине чейин сууга малынып күйүк алган кыз ооруканага жеткирилген. Милиция кызматкерлери 11 жыл мурун дайынсыз жоголуп кеткен Жамиля Нияз кызын Бишкектен тапканын шаардык ички иштер бөлүмү билдирди. Кыз 2007-жылдын июль айында 11-чи кичи райондагы үйүнөн чыгып кеткен боюнча табылбай жаткан. Ал учурда Жамиля 17 жашта болчу. Кыздын туугандары милицияга 2017-жылы гана арыз жазып кайрылган. Маалыматта издөө иш аракеттерин Октябрь райондук милициясы жүргүзгөнү, кыз учурда туугандарына өткөрүлүп берилгени айтылат. Сиздер Сайыткабар түрмөгүндөгү жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Эске салсак, Ош ТВ телеканалы интернет басылмаларынан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта болуңуздар.